Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? 15-март, 20-жыл, Ош Чапалак унаа базары. Кезек Honda унааларына келди. Андыктан барыңыздар назар салып, видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Өзүбүздүн жумушубузду улантабыз. Күмүш түстүү Honda Fit унаасы сизденби, ака? Канча болуп атат? 350 000 сом. 2004-жылы чыгарылган, 1.4 объем. 0776 55 47 55. Пробеги канча болду, ака? Пробегин көрөлүчү, а? Келиңиз, ачыңызчы. Күмүш түс салың. Пробеги 200 000 экен, ака. Мына салондор жакшы. Эгер алсаңыздар, стеналарга чехолдорго дайсыздар дагы, узун жолго минесиздер. Эми бул жака өтөйлү. Көпчүлүгүнүн ээлери жок экен. Fit канча болот, акалар? Сизденби? Honda Fit, 2005-жылы чыгарылган, 1.3 объем, 330 000 сом. Телефон номерлери айтылышыбы? Одан ылдый кеми дагы болот. Салонду ачпасызбы, ака? Ачык экен. А пробег канча болуп калды? 240 000, 40 000 пробеги менен. Мына сиздерден бул дагы. Бул канча болот, ака? 330. Honda жаз экен бул. 2003-жылы чыгарылган, 1.4 объем, 330 000 сом экен. Бул дагы айтылыш баасы, кеми дагы болот. Пробег канча экен, ака? 71. 171 000 пробеги менен. Коробка автомат. Көңүл буруңуздар, 2004-жылы чыгарылган Алдында Honda Accord унаасы турат. Toyota Estima автоунаасы шашылыш түрдө сатылат. 2004-жылы чыгарылган, 2.4 объемдуу Toyota Estima автоунаасы шашылыш түрдө сатылат. Байланыш үчүн телефондор: 2005-жылы чыгарылган, 2 объем, 0919 04 10 04. Баасы канча болот? 12 85 0778 400 000. 85 85 420 000. 55. Пробег канча болуп калды? 85 280. 85 55. Көңүл буруңуздар, 2001-жылы чыгарылган, 1.8 объемдуу Сиздер сизденби, ака? Mitsubishi Аккордпу? автоунаасы шашылыш түрдө сатылат. Баасы 85 000 сом. 2001-жылы чыгарылган, 1.8 объемдуу Mitsubishi Honda CR-V. шашылыш түрдө сатылат. Баасы 2004-жылы чыгарылган, 2 объем, 72 менен 40 93 37. Сатылдыбы? Канча болду? 6600 долларга сатылыптыр. Мына Ылдам кабар, ака, Ылдам кабар. 6600 долларга сатылыптыр. шашылыш түрдө сатылат. Toyota Corolla. Үстүк акча кошулуп 2008-жылы чыгарылган, 1.8, 1.6 объем, 7200 доллар. 72 менен 22 58 52. Же болбосо үстүк акча берүү менен Портер экиге алмашылат. Байланыш үчүн телефондор: Салондору. Пробег канча болуп калды, ака? Пробег боюнча так маалымат жок. Ылдам кабар, ака, Ылдам кабар. Көңүл буруңуздар, Исмаилов Даниярбеке таандык айдоочулук күбөлүк табылды. Исмаилов Даниярбеке таандык айдоочулук күбөлүк табылды. Көңүл буруңуздар. Көпчүлүк мыналардын ээлери жок экен. Аны эске аласыздар. Honda Accord күмүш түстүү, 2003-жылы чыгарылган, 6500 доллар. 500 менен 05 99 09. 26 69 97. Ассалому алейкум. Пробег канча болуп калды, ака? 220. Кожаный салон, коробка автомат. Мына Байланыш үчүн телефондор: 0772 35 95 95. Стептин ээси жок экен. 35 95 95. Көңүл буруңуздар, Спринтер автоунааларына сиденьялар. Сатылат. Спринтер автоунаалары. Honda жакшы абалда. Унаасы экен азыр. 755 000, 05 10 51. 2006-жылы чыгарылган, эки объем. 29 27 00. Honda Step Wagon, үчүнчү кузову. Ассалому алейкум, баасы канча болот, ака? 500 000. Пробег канча болду? 400 000. 400 000 пробег менен Honda Step. Honda Fit, 2003-жылы чыгарылган, телефон номерлери, 1.5 объем. Укам, баасы канча болду? Укам, баасы канча болду? 380 000 сом. Honda Fit, 2003-жылы чыгарылган, 1.5 объем. 0555 54 20 44 14. Бунун баасы канча, ака? 450. Салон ордуна келсек, стеклоподъемниктер, 150 000 пробеги менен, мына таптаза. Гаражный хранение. Мына эгер жакса аласыздар, полный заводской деп ээси дагы айтып жатат. Honda Fit, 2003-жылы чыгарылган, 1.3 объем. Баасын канча дедиңиз? 330 000 экен. Пробеги канча, ака, бунун? 190 000 пробеги менен. Азыркы могул номерлерге чаласыздар, дал ушул унаадагы ушул агабызга карайт. Ушул номерге карайт да. Honda Fit, 2005-жылы чыгарылган, объем 1.5, 410 000 сом. Телефон номерлери 72 менен 200 341. Ээси жок экен, сыртынан тартып коюм. 112 деген номер деген. Honda Civic, 2007-жылы чыгарылган, 919 менен 01 84 03, 1.4 объем. Баасы канча болот? Досум, баасы канча болду? 6000 доллар. Пробег канча болду? Канча? 240 000 пробег менен экен. Жакшы чаласыздар, сүрүшүсүздөр, көрөсүздөр. Түзөм, ака, жакшы. Канча деп атат буну? 7000 доллардык Honda Jazz, 2008-жылы чыгарылган, 555 80 80 07 номерлерин саласыздар. Стеклоподъемниктери бар экен, өзү көрүнүздөр. Пробеги көрмөй жатат. Кызыл түстө Honda Jazz, 2005-жылы чыгарылган, 1.4 объем, 0555 42 12 42. Бунун баасы канча болот? 5500 доллар. Мына механика экен, стеналар таптаза. Пробеги канча, досум? 180. 180 000 пробеги менен. Мына люк дагы бар экен үстүндө, мына көрүп турасыздар. Honda Jazz. 2008 жылы чыгарылган. 0755 80 80 07. Мынанын баасы канча болуп атат? 7000 доллар. Салондору чыныгы подъемниктер түрдө.